Балдар, биз логика курсун тереңдеп үйрөнөбүз силер мененчи. Анан логикада 4 мыйзам бар деп атабыз. Азыр бүгүнкү сабакта ушул карама каршылык мыйзамына токтолобуз да. Бул экинчи мыйзам катары каралат. Карама каршылык мыйзамы. Эмне себептен? Себеби карама каршылык мыйзамын эгерде жакшылап өздөштүрө турган болсок, логикалык ой жүгүртүүңөр сразу көтөрүлөт да. Азыр бир аз кичине жаза турган 2-3 нерсе бар. Аларды жазалы, мына карама каршылык мыйзамы төмөндөгүдөй болуп турат мына. Карама каршылыксыз, то есть карама каршылык мыйзамы ойдун ыраттуу карама каршылыксыз болуусун камсыздайт дейт. Бул мыйзамга карама каршы жана тангыч айтылган ойлор же билдирүүлөр кирет. Бул жерде азыр Жайсың бирок. Бул жерде мындай да балдар. Силер мындай тексттерди окуп атканда дагы бир сөздү да жакшы түшүнбөсөңөр болду, общий текстти түшүнбөй каласыңар. Бул эне тилинде окуу жана түшүнүү деген бөлүмгө да тиешеси бар. Ошон үчүн баягы азыр тест боло элек даярданып аткан учурда ар бир сөзгө көңүл бурушубуз керек. Мисалы азыр мен аныктамасын окуп бердим, анан силерге суроолорум бар да, мындайчы. Бул жерде мына бул мыйзамга дейт карама каршы жана тангыч айтылган ойлор кирет деп турат. Ошондо комментарийге жазгылачы, карама каршыга бир мисал бергиле, анан тангыч ой дейт, тангыч ойго дагы бир мисал кылып мага жазгылачы комментарийге. Карама каршылык дегенди кандай түшүнөсүңөр? Тангыч ойлор дегенди кандай түшүнөсүңөр? Суроо түшүнүктүү болдубу? Жакшы жаман бул эмне? Тангычпы же карама каршыбы? Кайсынысы? Сразу жазып туруп, анан тангыч, карама каршы деп жазып койгула. Так, жакшы жаман карама каршы болот. Дагы жакшы анан эме деп койсокчу. Жакшы, так, ак карама каршы дейт, мен мындай айтсамчы, ак сары десем карама каршы болобу же болбойбу? Суроо. Ак сары десем тангыч болобу? Мисалы карагыла, суроо мындай. Силер айтып атасыңар, мына ак кара деген карама каршы болот деп атасыңар, мен ак сары же ак кызыл десем карама каршы болбойт деп жооп берип атасыңар. Чындыгында булар карама каршы болот. Логикада ушундай да булар. Мисалы үчүн силер тилде үйрөтүшү мүмкүн да, ооба, силер үйрөнгөнсүңөр да, бул толук антоним эмес, ооба. Ак менен сары десең толук антоним эмес, бирок бул түшүнүктөр карама каршы болот. Мисалы үчүн мен ал ручка ак болчу десем, сен туруп алып, жок, ал ручка сары болчу десең, мага карама каршы чыгып атасың да, чынбы? Менин оюма. Жандай эмеспи? Мен ручка ак болчу десем, ошол Айсан эле айтып атат да, жок, ручка сары болчу агай десе, ал мага карама каршы чыгып атабы же карама каршы чыккан жокпу? Мисал түшүнүктүү болдубу? Карама каршы чыгып атат, көрдүңөрбү? Ошондуктан ак деген бир түшүнүктү алсак, анан ошол түшүнүк уже сары, кызыл, жашыл, көк десем, баардыгы эмне болот экен? Карама каршы болуп эсептелине берет экен. Эми экинчи суроо балдар. Тангыч дедик, демек мына тангыч ойлорго мисал бергиле мага. Карама каршыны жакшы түшүнүп алдык силер менен. Эми тангычты түшүнөлү. Тангыч деген кандай болот? Ким билет? Кана? Ойлонууга 5 секунд. Комментарийге жазгыла. 5, 4, 3, 2, 1. Жасады, жасабады, ушул сыяктуу дейт. Ооба, жасады, жасабады десе, ушул сыяктуу болот. Жасаган, жасады, жасаган жок. Анан эмес деген сөз менен айтсак да болот. Мисалы үчүн кыймыл аракет болсо, жасады, жасаган жок.
Анан ак десе ак эмес десек бул таңгыч болуп калат. Келди, келген жок. Кыймыл аракеттерди ушинтип таанабыз да. А нерселерди эмес дейбиз. Мисалы үчүн калькулятор, калькулятор эмес. Эми бул жерде балдар карасаңар, мындай болуп атат да. Мен биринчи мисал келтирдим го, ак анан сары бири-бирине карама-каршы келип атат дедик, ооба. Эми бул экинчи таңгыч ой деген мындай болот да. Ак эмес десекчи, ак эмес дегенге баягы бүт варианттардын баардыгы кире берет. Сары, кызыл, ак эмес башка бүт тестердин баардыгы кирет да. Көрдүңөр, ошондуктан баягы сары дегенибиз карама-каршы келип атат дегенибиз ушул тангыч формада туруп калат экен. Мындай категорияга бөлүп койсокчу, ак эмес десек, ак эмес деген категорияга кирип калат дагы. Көрдүңөр, таңгыч бөлүктө болуп калды. Ошол себептен мына карама-каршы келет экен. Түшүнүп алдыкпы? Эми мындан ары кетели балдар. Мындай болуп турат. Карама-каршылык мыйзамы демек эмне кылат экен? Ойдун ыраттуу болушун, карама-каршылыксыз болушун камсыздайт экен. Эми биздин оюбуз карама-каршылыксыз дегенди кандай? Мисалы үчүн силер азыр YouTube'дан депутаттар, парламенттер баягы сүйлөп атпайбы? Мен силерге деле мисалдарын, акырын үзүндүлөрүн көрсөтсөм болот. Ошондо бир баягы өкмөттөн келген адамдарды депутаттар, баягы ой жүгүртүүсү күчтүү депутаттар сразу кармап атат да, карама-каршылыктанчы. Мисалы үчүн карама-каршылык деген бул адам эгерде өзүнүн темасын жакшы түшүнбөсө биринчиден, экинчиден ошону билбесе, же болбосо унутуп калса, калп айтып аткан болсо да, мисалы теманы биринчиден жакшы билбейт, экинчиден калп айтып аткан болсо, адам сүйлөп аткан сөзүнө карама-каршы сөздөрдү байкабай айтып алат да баары бирчи. Ошондо мына логиканын бул экинчи мыйзамы карама-каршы. Ошону көңүл буруп, адамдын сүйлөгөн сөзүн угуп турсаңар, карама-каршылыктарды байкасаңар, же калп айтып атат, же темасын билбейт. Экөөнүн бирөөсү да. Ушул ой жүгүртүүңөр ушундай ыраттуу болуш керек. Эми дагы бир-эки жаза турган нерсе бар, анан тапшырмаларга өтсөк, балдар. Карама-каршылык мыйзамынын формуласы дейт. Төмөнгүдөгүчө экен, жазгыла. Эгерде карама-каршы айтылган ойлордун бирөө чын болсо, анда ага карама-каршы айтылган ойлордун баары жалган болот дейт. Бул кандай түшүнсө болот? Көрдүңөр, мына бир айтылган оюбуз чын болсо, ага айтылган карама-каршы баардык ойлор жалган. Мисалы, жанагы жөнөкөй мисалды алсак, мен ручкамдын өңү ак болчу деген чын болуп кала турган болсо, башка балдар айткан ручка сары болчу, ручка кызыл болчу, ручка кара болчу деген 3 ой айтылган болсо, 10 ой айтылган болсо дагы баардыгы жалган болот. Бирөө чын, калганы жалган. Чындык демек бирөө болот экен, жалган калп миллион болот. Миллиондон да көп болот. Түшүндүңөрбү? Азыр дагы жакшы түшүнөсүңөр. Мисалы карагыла балдар. Эгерде карама-каршы айтылган ойлордун бирөөсү чын болсо, анда ага карама-каршы айтылган ойлордун баардыгы башкалар жалган болот дедик. Эми карагыла, мисалы. Бул формуладан төмөндөгүдөй жыйынтык чыгат дейт. Эгерде кандайдыр бир айтылган ой жалган болсо, ага карама-каршы айтылган ой сөзсүз чындык болбойт дейт. Мисалы, мен ручкам ак болчу деп айтып атсам, ага карама-каршы, то есть, мисалы үчүн, ошол чын болду да. Эми экинчи учурду алалы да, что ручка сары болчу деп бир жалган ой айтылып калды да. Анан дагы бирөө айтып, ручка кызыл болчу деп эки бири-бирине карама-каршы келип атат да. Көрдүңөрбү? Чындыкта ручка ак болчу да, бирөө кызыл, бирөө сары деп экөө талашып калса, экөөнүкү тең калп болуп чыгып калып атат да. Түшүнүп атасыңарбы? Мына маанилүү мыйзам бар да, мына бул жерде көрсөңөр, эгерде бир чындыкты точно билсең, ага карама-каршы айтылган ойлордун баардыгы калп болот экен. Ошол эле учурда ой жалган экенин 100% гарантия билип калсаң, ага карама-каршы айтылган ой уже чындык болушу гарантия эмес экен да, 100% эмес. Көрдүңөрбү? Жалган болуп калат. Мисалы, жашоодон мисал алалы. Не деп турат? Мисалы, бир адам ооруканага, бейтапканага барса, бир врач ага эмне кылат? Диагноз коет. Сенин ооруң мындай депчи. Анан ишенбей дагы башка бир врачка барса, ал экинчи врач башка диагноз коет да.
эки башка диагноз коюп калса кимисине ишенериңди билбей калдым деп айтат го, көрдүңөрбү? Ошондо эки врачтын тең диагнозу ката болуп калышы мүмкүн да. Бул карама каршылык мыйзамы боюнча. Эмне кыласың? Үчүнчү врачка барасың, төртүнчүсүнө, кыскасы эми барасың да дагы. Ушул сыяктуу. Эми карагыла. Калган нерселерди өткөрө турайын дагы, анан силер менен кичине практика кылсак балдар, карама каршылык мыйзамында баягы кандай? Мисалы, биринчи сүйлөм. Карасаңар, чоң жарылуу боюнча илимий эмгектердин башкы главаларында мааниси төмөндөгүдөй тезис жазылган дейт. Тезис деген ой да балдар, любой бир ой тезис деп айтылат да. Муну окуу жана түшүнүүдө көп кездешесиңер, ошондуктан тезис дегенди жазып алгыла, жаттап алгыла. Тезис бул далилди талап кылган ой болот экен. Түшүндүңөрбү? Тезис бул эмне экен? Далилди талап кылган ой. Тезис төмөндөгүчө экен. Материя, мейкиндик жана убакыт үчөө бири-бирисиз эч мүмкүн эмес дейт. Ошол эле эмгектин, то есть ошол баягы илимий эмгек жөнүндө кеп болуп атат да, бул ученыйлар, баягы окумуштуулар жазган эмгекте балдар карама каршылык бар да, аз карасаңар. Ошол башкы главаларында айтылып атат, материя, мейкиндик жана убакыт бири-бирисиз эч мүмкүн эмес. Анан ошол эле китептин 10 главаларынан кийин дейт, мааниси төмөндөгүдөй билдирүү бар экен. Карасаңар, чоң жарылуу болгондо материя мейкиндикти толтурду дейт. Эми көңүл бургула. Жогорудагы эки билдирүүдө кандай карама каршылык бар? Менин суроом ушул. Кана жоопту чатка жазгыла. Түшүндүңөр, мына материя, биринчи сүйлөм ушул, мына материя могул, мына могу жерге чейин. А экинчи сүйлөм бул могу жерде мына. Көрдүңөрбү? Кичинекей эле эки сүйлөм. Ушул эки сүйлөмдө кандай карама каршылык бар экенин ойлонуп тапкыла. Бет баягы кадимки офлайн сабактарда болуп атканда бир группам вообще жарым саат ойлонуп атып анан араңнап табышкан да, бир окуучу тапкан, еще тапканда да карама каршылыкты. Эми азыр биздин канча убактыбыз кетет билбейм, бирок тапмайынча андан ары жылбайбыз да. Кана каалагандар кол көтөрсөңөр болот. Кол көтөрсөңөр, камераңарды жандырсаңар болот. Мен микрофонду күйгүзөм, бетме бет баягы оюңарды жазып отурбай сөз менен айтсаңар да болот да. Барбы каалоочулар? Так, Рыскүл. Агай, мен мындай ойлоп атам да, чоң жарылуу болгондо материя мейкиндикти толтурду деп атпайбы? Материя мейкиндикти мындайча айтканда, материя мейкиндикти толтуруп жатат да. А биринчи сүйлөмдө болсо материя мейкиндик убакыт үчөө бир болуп атат да. А экинчисинде бирөө бирөөнү толтуруп атат да. Балким айырмасы ушунда деп ойлоп атам. Так, аябай жакын келдиң. Эми оюңду тактап туруп түшүндүрүп бер, кандай карама каршылык болуп атат? Сен почти уже 90%ке табып атасың. Кана эми оюңду түшүндүрчү. Кандай карама каршылык Бул бар болуп атат? чоң жарылуу болгондо баардыгы, мисалы, материя мейкиндик экөө бирдей болуп атат да, менин оюм боюнчачы. Экинчи сүйлөмдө болсо бири бирин толуктап туруп атат да. То есть материя мейкиндикти толтурду дегенде мейкиндик материяга чейин бар болчу деген ой бар болуп атат да, көрдүңбү? Ошону айтып атасың да сен, Туура. Ооба, сен туура ойлодуң, баягы оюңду толук баягы. Ооба, бири бирин толуктап турат деген мааниде айттың, ооба, ошондо баягы көрдүңөр, экинчи сүйлөмдө биринчи сүйлөмдө айтылган тезиске карама каршы ой жашырылган да балдар. Муну жашырылганда, муну окумуштуулар атайын жашырган эмес муну. Муну баягы ой жүгүрткөн окумуштуулар илимий эмгекте жазган, өзлөрү билбей карама каршылык келтирген. Эмне себептен деп ойлойсуңар? Сен оюң боюнча эмнеге ушундай карама каршылык келип калган? Себеби деген, бул деген
мааниси эң башкы главада ушинтип биринчи материя мейкиндик убакыт деп жазылган экен. Мындай мааниси катарындачы, анан аларды бышыктап атып ошол чоң жарылуу материя болгондо анан материя мейкиндикти толтурду деп алардын келип чыгышын, бири бирине болгон байланышын билдирип атат деп ойлойм да. Бул мындай да, карама каршылык мыйзамы качан бузулат деп айттым? Эсиңерде калдыбы? Эки учурда айттым го, кайсы учурларда карама каршылык бузулат дедик. Эсиңде калдыбы сенде, Рыскүл? Микро үнүң угулбай калды. Кайра айтсаң? Баардыгы бир эле чындык болуп, анан ага кандайдыр бир күмөндөр кошулганда карама каршылык мыйзамы Так, бузулат. азыр. Туура, бул жакта Назира туура айтып атат. Так, Рыскүл отурсаң болот пока. Сезим таңгыч учурдабы дейт? Жок. Темасын билбегенде же калп айтканда дейт. Назира Уланбекова туура айтып атат. Азаматсың. То есть, карама каршылык эки учурда бузулат. Биринчиси калп айтып атканда, эгерде адам атайылап силерди мындай бир жаңылыштыргысы келсе, атайылап калп айтса карама каршылык болот да, айткан сөзүндөчү. Көбүрөөк суроо берип, баягы карама каршы айткан сөзүнө карама каршы билдирүүлөрдү билип алсаңар болот. Мисалы, өзүңөр деле калп айтсаңар, атаңар, апаңар силерди жакшы билсе, анан улам суроо берип атып эле, анан жана эле мындай деп айттың го, азыр минтип атасың го деп эле таап алат го. Эми алар логиканын жашоосун, мыйзамдарын үйрөнбөсө деле, жашоодо бул биз колдонобуз да муну логиканычы. Анан ушинтип баягы ар кайсы суроолорду берип таап алат да, муну мыйзам экенин билбей эле баягы интуитивдүү логика деп коет да, бытовой жашоодогу. Анан экинчи учур теманы билбегенди. Окумуштуулар баягы ааламдын кантип башталышын билбейт да аларчы. Ар кандай гипотезаларды чыгарып көрүп атышат да, ошо билбеген үчүн алардын ошондой чоң илимий эмгегинде дагы ушундай карама каршылыктар табыла берет экен. Көрдүңөрбү? Азаматсыңар, жакшы. Так, Рыскүл, азаматсың, сен таптың. Анан Назира Уланбекова. Так, экөөңө 5 койдум. Сезим аракетиңе сага дагы 4. Аракет кылып жооп берип аткандарга. Так, дальше. Балдар, могул эмени экинчи скриншот кылып алгыла, могул экинчи тапшырманы. Төмөндөгү эки жұп ойлор бир эле убакытта чын боло алабы дейт, муну сүрөткө тартып алгыла. Азыр мен кийинки тапшырманы берем силерге. Бул үй тапшырма, булар оңой эле. Кийинки тапшырма мындай экен, балдар. Үчүнчү тапшырманы аткарабыз. Буну аткарыш үчүн карама каршылык мыйзамын колдонушубуз керек. Беня, Сеня, Веня жана Женя аттуу 4 гном бар экен. Гном деген билесиңер баягы Белоснежкада бар го, баягы бойлору кичинекей адамдарчы, гномдор деп коет ушулар. Алардын ар бири дайыма калп же чын айтат экен. Биз алардын төмөндөгүдөй сүйлөшүп жаткандарын угуп калдык дейт. Тексттен де өзүңөр да окуп койсоңор болот да. Беня Веняга айтат экен, сен калпычысың дейт экен. Женя Веняга айтат экен, сен өзүң калпычысың депчи. Сеня Женяга айтат экен, ал экөө тең калпычы да деп айтат экен, бир аз ойлонуп туруп кошумчалады, сен деле калпычысың деп. Эми суроо, гномдордун кимиси чындыкты айтты? Карама каршылык мыйзамын колдонуп жоопту табыңыздар дейт. Экранда көрүнүп атат, 5 мүнөт бере берем, балдар. Силер бул тапшырманы оозеки аткарганга болбойт. Дептер, ручканы аласыңар дагы, сызасыңар. Тоголок кылып Женя, Беня деп, Ж, Б деп белгилеп алып, анан бирөө калп айтты, бирөө чын айтты деп белгилеп туруп, анан табышыңар керек, балдар. Болбосо эме чыкпайт. Мен бул жактан аз досканы дагы күйгүзөйүн. Так, дос бул жакка да тартсак болот экен, Азыр мен мындай кылайын. Ушундай мисалдарды чечүү аркылуу логикалык ой жүгүртүүбүздү өнүктүрөбүз да, анан ортодагы аналогия, сүйлөм толуктоо, окут түшүнүүлөр оңой эле болуп калат, балдар, буларды башкырсакчы. Логикаңарды жакшы өнүктүрсөңөр,
Математиканы да жакшы үйрөнөсүңөр. Буюрсам. Так. Мисалы мындай кылып белгилеп аласыңар да мына. Беня бар. Мына Веняга айтып атат да. Биринчи Веня бар, анан Беня эмне кылып атат? Беняга айтып атат, сен калпычысың деп. Анан Женя бар экен, Женя Беняга айтып атат, сен калпычысың деп. Анан Сеня Женяга айтат экен, э? Ошондо бизде канча гном бар эле? 4 гном. 4 гном барбы? Мына төртөөнүн тең сүрөтүн тарттык. Эми чыгыш керек. Биринчи биз болжолдоп көрүшүбүз керек да, балдар. Логикада божомолдоо деген бар, божомолдошубуз керек. Мисалы, Беня Веняга айтып атат дейт. Беня Веняга сен калпычысың деп айтып атат. Ушул сөзү эмне болушу мүмкүн? Канча вариант бар, балдар? Сөзү кандай болушу мүмкүн? Айткан сөз эмне? Кана комментарийге жазгыла. Чынбы же калп, канча вариант болот? Мындай айтылган сөз канча вариантта болушу мүмкүн? Чындык, жалган дегендерди ала турган болсок. Талоочулар кол көтөрсөңөр да болот, талкууга чыксаңар боло берет. Кол көтөрсөңөр, микрофонду жандырып берем, анан талкуулайбыз. Чечип атасыңарбы маселени? Кана комментарийге да жазгыла, и кол да көтөрүп көргүлө. Zoom'ду жаңы колдонуп аткандар үчүн атайын кол көтөргөн кнопка бар. Мындай карасаңар, поднять руку деп атат, ошону басып койсоңор, колуңар көтөрүлүп калат. Мен бул жактан көрөм. Анан күйгүзөм. Балдар, жакшы эле көрүнүп атабы? Үнүм да жакшы эле угулуп, жакшы эле көрүнүп атабы? Комментарийге плюсту жөнөтүп койгула. Кайтарым байланышы жакшы эле болуп атабы? Ага, жакшы. 5 мүнөт күтүп турайын. Кимдики даяр болсо чатка жазгыла. Төрт мүнөт бар дагы, балдар, ойлонобуз, Кимиси калп айтты, кимиси чындыкты айтты, табабыз. Карама каршылык мыйзамын колдонуп тапса болот. Таба албасаңар үйрөтөм азыр.
Так, даярбы, кимде варианттар бар балдар? Так, Рыскүл, угуп атабыз. Агайым, мен мынтип ойлоп атам да, бул жактан Беня Веняга сен калпычысың дептир, анан Женя Беняга сен калпычысың, сен өзүң калпычысың дептир да. Анан кийин бул жактан мен чындыкты ким Сеня айтты деп ойлоп атам да. Сеня Ким? Женяга Сеня Сеня себеби чындыкты сүйлөйт деп атасың, а? деп ойлоп атам. Себеби деген Сеня Женяга ал экөөтен калпычы деп айтты. Анан кийин өзү деле калпычы деп айтты. Себеби Женя Беняга өзү сен өзүң калпычысың деп айткан. Жогорудагы эки сүйлөм сен калпычысың, сен өзүң калпычысың деген бул мындай кандай десем толук чындык эмес деп ойлойм. Сеня Женяга ал экөөтен калпычы деп айтты. Себеби эки сүйлөм чындык болбогондугу үчүн, алар бири бирин күнөөлөп аткандыгы үчүн деп ойлоп Аз атам мен да. силерге көрсөтүп берейин анда, мына карап тур. Азыр сеники оюң чынбы, жалганбы, мен азыр точно эсимде жок. Унутуп калдым, кимиси Сеня беле же Женясы калп айтып аткан. По-моему, Женя калпчы болсо керек. Азыр карайбыз. Бирок мунун ыкмасы мындай да, карама каршылык мыйзамы боюнча кимдин сөзүндө карама каршылык бар болсо биз эмне дедик? Ал же калп айтып атат, же теманы билбейт дедик, э? Эми бул учурда калпычы же чындыкты айтат деп бизге шартында айтып атат. Ошондуктан азыр биз ким калпычы экенин таба турган болсок, болду да, анда баягы чындыкты айтып аткан адамды оңой эле таап алабыз да. Калпычы бизде 4 эле киши бар да. Ошонун кимиси точно калп айткан болсо, калп болсо, бирөө точно чын да. Карайбыз. Биз божомолдоп көрөбүз. Баягы гипотеза деп коет го. Гипотеза кылып көрөбүз, божомолдоп. Что, мол, Бенянын айткан сөзүндө чындык бар деп. Ошондо Веняга сен калпычысың деп Беня чындыкты сүйлөп атса, буга бирди коебуз да. Бул чындап эле калпычы болсо, калпычы дегенди 0 деп коелу, э? Веня калпычы болсо, Бенянын айткан сөзү чын, ошондуктан буга бирди коебуз. Логика бул чыныгы эле математика, балдар. Математикалык ой жүгүртүүңөр, логикалык ой жүгүртүү бул математикалык ой жүгүртүү да. Кадимкидей айтылган сөздөр бүт цифраларга салынып, кадимкидей эсептелинет да. Ошондо калпты кадимкидей табабыз. Эми карагыла. Беня чындыкты айтып атса, Женя Беняга эмне деп атат? Сен өзүң калпычысың десечи, биздин божомол боюнча Беня, то есть Веня калпычы болсо, Бенянын айткан сөзү чындык болуп атат да. Ошондо моунун айткан сөзү Женяныкы калп болуп калып атат. Чынбы? Сен өзүң калпычысың деп чын сүйлөп аткан адамды. Анан Сеня Женяга эмне деп атат? Ал экөөтен калпычы деп, көрүңөр, 0-1 болуп турат. А бул экөөтен калпычы деп айтса, бул калп сүйлөп атат. Себеби бул чындыкты айтты, то есть Беня чындыкты айтты деп биз божомолдогон учурда. Ошондо Женя менен Сенянын сөздөрү калп чыгып атат. Эми экинчи учур бар, балдар. Биз божомолдогондо бардык варианттарды карап чыгышыбыз керек да. Что моунун айткан сөзү жалган болуп калышы мүмкүн да, Беняныкычы. Эгерде Веня калпычы эмес, чындыкты сүйлөгөн адам болсо, анда могул кимдики? Бенянын айткан сөзү жалган болуп калат, чынбы? Сен калпычысың деп чындыкты сүйлөгөн адамды сен калпычысың десе, Бенянын сөзү жалган да. Анан сен өзүң калпычысың деп айткан Женянын сөзүндө чындык бар болуп калат. Көрдүңөрбү? То есть бул 0 болсо, бунуку 1, бунуку 0 болуп атат, мунуку 0, э? А могу Сеня эмне деп атат? Экөөтен калпычы деп дагы эле калп сүйлөп атат да, карасаңар. То есть бул ситуация, эгерде бул Веня чындап эле чындыкты сүйлөсө, Бенянын сөзүндө калп бар. А бул Сеняныкында болсо, эки учурда тең 0-0 болуп атат. Что эмне? Сеня эки учурда тең жалган сүйлөп атат. Сеня точно гарантийно эмне экен? Калпычы экен. Карама каршылык мыйзамы боюнча биз эмне дедик? Что бул калп болсо, бул калгандары чын экенине гарантия жок, ага карама каршы айтылган деп, бирок
Биз эмнени билип атабыз бул жерде? Суроо бизде кандай болду? Кимиси чындыкты айтты дейт. Чындыкты эмне кылыптыр? Ким айтып атат экен? Эгерде балдар чындыкты кана кандай түшүнүп калдыңар эми? Так. Кимдин сөзүндө карама каршылык бар экен? Ошондо Сенянын сөзүндө карама каршылык бар болуп калды. Могу жерде мына ошондо Сеня гарантийно калпычы болсо, мында карама каршылык бар болсо, анда сен өзүң калпычысың деген сөзү сен деле калпычысың деп могу жерде айтып атпайбы? Ошол сөзү кимге кайрылып атат? Женяга кайрылып айтып атат да. Демек, Сеня калпычы болсо, анда анын сөзүнүн карама каршы келген ою сен өзүң калпычысың дегенде, значит, Женя эмне болуп калат? Чындыкты сүйлөп калып атат. Көрдүңөрбү? Мына логикалык ой жүгүртүү деген мына ушундай да. То есть математикалык жол менен мына 0-1 кылып алып, монтип алып, ойлонуп кыла турган болсок, точно уже таба болот. Азыр мен силерге тапшырма берип коеюн. Бул тапшырма боюнча кимде суроо бар? Видео запись болот дагы, анан азыр мен группага жөнөтүп коем. Силер ушул жерде мен түшүндүрүп бергенди дагы бир сыйра көрүп, суроолоруңар болсо WhatsApp группага жазып сурайсыңар, макулбу? Так, анда мен тапшырма мындай кылайын. Король жана, то есть король, жолборс, принцесса боюнча экен. Карасаңар, 4-нчү, бир король колго түшкөн туткунду эки эшиктин алдында алдырып келет дагы дейт. Мына могул 4-нчү эле тапшырманы аткарасыңар могу жерге чейин. Скриншот кылып алгыла.